Салам баарыңыздарга, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге 10 күндүк англис тили курсу тууралуу айтмакчымын. Эгер кимде ким кыска мөөнөттө англис тилин үйрөнгүсү келсе, анда бул 10 күндүк курс сиздер үчүн болмокчу. Жана бүгүн сиздер 500 сом менен катталсаңыздар болот. Бир күн гана кабыл аламын, ошондуктан жазылабыз. Только бүгүн 500 сом менен сиздер англис тилин 10 күндө үйрөнсөңүздөр болот. Бул жерде мен сиздерге плюс, сиздерге подарок кылып, белек кылып, 2 күн сабакты бонус катары сиздерге кошуп беремин. Бул курстан сиздер эмнени үйрөнө аласыздар? Нолдон баштап, тамгалардан баштайбыз, обязательно окуганды үйрөнөбүз. Андан сырткары цифраларды үйрөнөбүз, нолдон баштап миллиардка чейин санаганды үйрөнөбүз. Иши кылса, нолдон баштап үйрөнгүңүздөр келсе, бул курс сиз үчүн болмокчу. Андан сырткары англисче тамга, саатты такылдап айтасыздар, to be жардам жетишин үйрөнөсүздөр: the present simple, the past simple, the future simple, the present continuous tense, the past continuous tense, the future continuous tense. Мына ушул алты чакты өтөбүз. Билесиздер, общий 12 чак бар. Ошол 12 чактын ичинен алтоосун өтсөңүздөр, сиздер уже англис тилинде өзүңүздүн ой пикириңиздерди бирөөгө жеткире аласыздар. И плюс жаңы сөздөр болот, практикалар болот, ортолорунда кошуп кетемин сөзсүз түрдө. Бул курста сиздер англис тилинин базасын үйрөнө алсаңыздар болот. Ошондо общий 12 күн сабак, прям күнүнө өтөбүз бул сабактарды. Андыктан жазылабыз. Только бир күн гана акция менен, 18-июль күнү гана сиздер болгону 500 сомго катталып, англис тилин үйрөнсөңүздөр болот. Андыктан бул шансты колдон чыгарбаңыздар. Мен болсо телефон номерди экранда калтырамын, ошол жака жазып байланышсаңыздар болот. Андан сырткары ар кандай суроолор болуп калат: ким өтөт сабакты? Сабакты өзүм өтөмүн. Анан кийин времясы боюнча дагы камсанабасаңыздар болот. Сабактар ар дайым сакталып калат, сиздер любой момент көрүп, тапшырмаларды кайра жөнөтсөңүздөр болот. Андан сырткары онлайн болот. Сиздер кайсы жерде болбоңуздар, онлайн үйдө отуруп өтө аласыздар. Кыргызстандынбы же Россиянынбы же Европанын кайсы жерде болбоңуздар, сиздер үйдө отуруп любой момент өтсөңүздөр болот. Андан кийин бул курста сиздер, көбүнчө мындай суроолор болот: менде результат болобу деп. Менде окуган ар бир адамда результат болот. Андан бир жолу келип, анан көрсөңүздөр болот результат до и после. До, сиз, мен ар бириңиздерден сурайм: до кандай болчу и после кандай результат болду? Ар биринде результат болот. Эмне тема өтсөк, ошол темалардын ар бирөөсүн прям мээсине куюп, оңой жол менен бат үйрөнө аласыздар. Андыктан жазылыңыздар курска, баарыңыздарды күтөм.